Туугандар, жашоо кыска, жашоо белгисиз. Качан Жараткан чакырат, билбейбиз. Бирок ушундай жашайлы, бүгүн чакырса, бүгүн даяр болуп жашайлы. Ушундай жашайлы, туугандар, бири бирибизге зулумдук кылбай жашайлы, бири бирибиздин акыбызга кирбей, бири бирибизди кордобой, бири бирибиздин каныбызды төкпөй, бири бирибиздин абийирибизди тепселебей, бири бирибиздин укугубузду кордобой жашайлы. Алла Тааланы сүйүп жашайлы, Жаратканга шүгүр кылып жашайлы. Алла Таала бизди жакшы көрөт, жакшы көрүп, альхамдулилля, адам кылып жаратты, мусулман кылып жаратты, ыймандуу кылып жаратты. Бүгүн мечитке келгенге тофик берди. Канча адамдар дүйнөдөн өтүп кетти, канча адамдардын ден соолугу жок, канча адамдарда мамлекетинде амандык жок, мечитке бара албайт. Бирок сиздерге, биздерге Алла Таала, альхамдулилля, жашоо берди, ден соолук берди, акыл берди, ыйман берди, амандык берди. Кандай улуу Алланын неаматтары! Аллага шүгүр келтирип жашайлы, Жараткан Алла Таалага ишенип жашайлы, Алладан үмүт кылып жашайлы, Алладан коркуп жашайлы, Жараткан Алладан сурап жашайлы, Жараткан Алла Таалага таянып жашайлы, Аллага кайтамын деп ошону сезип жашайлы.